Ассаламу алейкум, мекендештер! Эртең жума күнү, 26-августта Москва жергесинде Борбордук мечитте, тарыхый мечитте жана собордук мечитте Ульяновск облусундагы шейит кеткен биздин мекендештерибизге арналып куран окутулмакчы. Бул куран окутуу кыргыз диаспора жааматынын суранычы менен Кыргызстан мусулмандар башкармалыгынын өкүлчүлүгүнүн колдоосу менен болуп өтмөкчү. Ошон үчүн, мекендештер, эртең жумага келип, жума намазга келип, ошол жерден биздин мекендештерге, шейит кеткен мекендештерге куран окутуп, кудайдан бата чогуу тилеп коелу. Көрүшкөнчө!